Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, достор, биз бүгүнкү чыгарылышты Ноокаттын ушул Бостон айылдык аймагынан баштайт экенбиз. Бостондон ушул бүгүнкү чыгарылышта, достор, алдыбызда турган ушул кара кашка өспүрүм сатууга чыгып турат. Эгерде жакса, сөзсүз түрдө соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот, достор. Ал эми ушул тайга кошо мына ушул алдыбызда турган Газель, ат ташый турган даяр Газель ушул сатууга чыгып турат. Эгерде азыр баалар айтылат, сиздерге толук маалыматты ушул аттын ээси Абдылхафыз өзү бизге маалыматын берет. Жакса, ушул Газелди минип, тайды ушул жерден сразу жүктөп кете бересиздер. Сиздерге бааларын толук маалыматын жеткизебиз. Анда баштайбыз. Абдылхафыз, ассалому алейкум. Assalomu alaykum. Ден соолук, иштер жакшы беле, тынчсыңбы? Rahmat, Allohga shukur, o'zi tinchmisiz? Жакшы. Бир жакшы акция уюштурупсуң, а, иншалла, бир азга Xudo xohlasa. Тайды алганга машинасы менен кошуп бере турган кылып, баалары келишсе, а. Xudo xohlasa. Жакшы, анда биринчи тайдын маалыматын берелиби же машинанынбы, кайсы бирин биринчи? Берamiz, aka, Тайды qaysi айтайлы, а, тайды бирок Тайды. Жителеп бир көрсөтсүн анда. Toyni yetchi bo'lmasa. Абдылхафыз, мунун жашы канча болуп калат ушунда? Uni yoshi 3 yosh, Xudo xohlasa. А жазга уже 3 жаш? Yo'q, yozga 4 yosh bo'ladi uni. Жазга 4 болуп калат, а? 4 yosh bo'ladi. Жакшы, мына, достор, мына, достор, тайды бир эки жака ушунда бышты болуп калат экен, а. Бул кандай, мингиси жакшыбы? Mingisi to'liq yo'lga tushmagan. Үйрөтүш керек. Uyratish kerak buni. Ден соолугу жакшы, а? Den sog'lig'i bar jo'g'i yaxshi. Породасы кандай болушу мүмкүн? Өзүн эле карап айырдым окшойт, таза, а? Породасы Rossiyaniki bu. А, Россияныкыбы? Бою канча чыгат? Bo'yi 1.55 плюс. Бою 1.55 плюс. 1.55 o'lchab olaveradi. Өлчөп ала берет, а. Жакшы, мынакей. Bizda kam miniladi bu. Мына, достор, силерге бир кашкабагын жакындан көрсөтөйүн. Негизинде сыны жакшы тай экен. Буту колу таза, а, казыктары? Qoziqlari top toza. Казыктары таза, арканкы казыктары да таза. Мына, достор, мына бир ойнотуп койчу, эки жака бастырып. Азыр минсе болобу жайдак? Egar qo'yib minish kerak. Эгер коюп көчтүү нерсе экен. Мына, аркалары дагы жакшы, ден соолук, жеп ичи баары жакшы, а? Bor jo'g'i yaxshi. Моноперед окшойт. Yotqizma, yotqizma. Kaltaroq ushlab yetalar. Анда ушул кара кашканын баасын айтайлы, а, биринчи, а. Кара кашканын баасын айтып, андан кийин Газелдин маалыматын берип баштайт экенбиз. Канча дейбиз эми атты? Otni 250 ming deymiz, Xudo. 250 000 сом, доллар эсебинде болсо 2800 доллар болот экен. 250 000 сом, кеми бар айтылган баасынан, а? Oz moz kemi bor. Кеми болот. Соодалашып, баалашып көрөбүз. Мынакей, достор, эми, достор, аттын маалыматын бердик, эми Газелге өтөбүз. Газель ат жүктөгөнгө дагы өтө ыңгайлуу экен. Биринчиден, мынау наращкасында ушу чатырлар баардыгы, асты үстү баардыгы жабылат. Мынабу аркаңкы аркасы түшүп, ачылып жабылат экен, а. Бул ручной экен, а, ручной болт менен катат. Bolt gayka менен. Катат. Мына, достор, эч бир жеринде чириги жокпу? Chirigi yo'q, Xudo xohlasa. Тазабы? Toza. Зимний баллондор экен, достор, мына. Зимний balon. Дөңгөлөктөрү зимний, алды дагы зимний экен. Ошондо мунун чыгарылган жылы канча болуп калат? 2003 yil chiqarilgan. 2003. Мына, ички абалдарын бир силерге жакындан көрсөтөйүн, салондорун. 2003, механика, достор, мынакей. Gaz benzin. А, газ бензин ба? Gaz benzin. Top tayyor. Раса бир ат ташый турган экен да эсебинде. Мына, Кыргызстан номерде. Otam o'zini otida. Өзү өткөрүп берет. O'zi o'tkazib beradi. Dokumentlari toza. Мотор, коробка баары жакшы, а? Коробка баардыгы жакшы. Мынау газ ошондо заводской болуп калыптыр башта, а? Ооба, заводской. Жакында эле коюлдубу? Yo'q, shu boydan keyin. Ulatib tayyor qilib qo'ygan hozir. Газ бензин. Улас. Газ, бензин. Газдан бензинге, бензинден газга өткөрсө болот, а? O'taveradi, ооба. Машалла, мына. Канча ат батышы мүмкүн эми? Үч ат батат буюрса. Үч ат кеңирип атат. Кеңирип атат. Узундугунан дагы узун экен, а? Ичи дагы. Жакшы. Асты дагы мынау. Кызыл жыгачтан болгон. Кызыл жыгачтан экен. Полу жакшы. Эми газелдин баасын канча дейбиз бир сурагандарга? Газелди баасыны, Саадил аке, 450 000 сом жакыны. 450 000 сом. 450 000 сом газелдики, бул жана аттыкы 250 000 сом. Келишип калсаңар, мына ушундай кылып туруп минип кете берет экен да келип, а? Таяр. Таяр. Келип кете берет. Таяр эсебинде мына. Кичине акча керек болуп эле сатып атат. Атам өзүм минем деп Даярдады эле, а? Жакшы кылып даярдады. Жакшы. Кыргызстан номерде. Каалагандай келип эми өткөрүп алсаңыздар болот. Соодалашып, баалашып көрөсүздөр. Раса ушу биздин жылкы сүйүүчүлөрдүн машинасы экен. Улакка, улак сезонго раса мине турган экен. Үстү дагы жабык, анын үстүнө газ. Газ болгондо дагы расход аз болот, а? Расход аз болот, ооба. Канча болот жүзүндө? Канча жеп калат жүзүндө? Жүзүнө билбедим точно, аке. Объему канча болот булардын? Объем 2,5 дада. 2,5, а? 2,4 объем. 2,4, а? А, плита мотор. Бир көрбөйлү ачып. 406 мотор, плита мотор. Мотор тараптарын бир ачып көрөлү. Бир жүргүзүп коесуң анан, а? Мынакей. Мынакей, достор. Көрөсүздөр эми. Соодалашып, баалашып көрөсүздөр. Анда соодаңы берсең, жакшы клиенттерге иншалла, достор, көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар.